Христиандарды жек көргөн Жөөт падыша жана анын вазири. Жөөттөрдүн арасында залимдиги чектен ашкан, Иса пайгамбарга душмандыгы, христиандарга зулумдугу күчөгөн, аларды өлтүрүп кырып турган бир өкүмдар бар эле. Бул Азирети Мусанын пайгамбарлык доору бүтүп, Азирети Исанын пайгамбарлык доору башталган кез эле. Бул зөөкүр, сабатсыз өкүмдар аталган эки пайгамбардын жолу эки башка деп түшүнчү. Залим падышанын жанында айлакер, амалкөй, кара санатай бир вазири да боло турган. Ал өтө амалкөй болгондуктан сууну дагы байлап токтото алчу. Ал бир күн падышага: "Падышам, христиандар тутунган диндерин жашырып, өздөрүнүн анык жүздөрүн көргөзбөй жатышат. Сиз канчалык аларды кыйнап, кыргынга учуратсаңыз дагы, аларды толугу менен тазалай албайсыз. Кимдин көңүлүндө эмне сакталып турганын сиз кайдан билмек элеңиз? Дин жытынан байкала турган жыттуу дарак эмес да" дейт. Ошондо падыша: "Андай болсо мунун алдын алып, христиан динин ачык дагы, жашыруун дагы тутунган киши калбаш үчүн эмне кылуу керек" деп сурайт. Вазир: "Урматтуу падышам, сиз мага ачууланып, катуу жазалагандай түр менен колумду, кулагымды кесип, оозу мурдумду кан жалатып, андан кийин даргага асууга буйрук бериңиз. Анан дарга асчу мезгил келгенде, сиз кыя албаган, сизге абдан жакын киши чыгып, мен үчүн сизден кечирим сурасын. Муну эл өтө көп топтолгон жерде жасашыңыз керек. Элдин баары көрсүн. Андан кийин жанагы кишинин өтүнүчү менен мени кечирип, алыс жерге сүргүнгө айдаңыз. Мына ошондо христиандар менден күмөн санашпайт. Андан кийин мен аларга кошулуп, алардын тутунган диндерин бузуп, бөлүп жарууга толук мүмкүнчүлүк түзүлөт. Аларга мен христиан болуп динимди жашырып жүргөм. Бир күнү падыша байкап калып, мени ушундай абалга алып келди. Эгер Исанын руханияты мага жардам бербегенде, бул Жөөт падыша мени жок кылмак. Мен Исанын дини үчүн жанымды бергенден да артка кайтпайм. Анткени мен бул динди толук түшүндүм. Бул таза, аруу дин сабатсыздардын арасында жок болуп кетишин каалабайм. Кудайга жана Исага шүгүр кылдым. Биз бул акыйкат диндин жол көрсөткүчү болдук. Эй инсандар, бул доор Исанын доору. Ал алып келген диндин сырларына чын дилден кулак төшөгүлө деп айтам." Вазирдин бул куйта амалын түшүнгөн өкүмдар ага абдан ыраазы болот. Ага мындай коркунучтуу амалы үчүн рахматын айтып, көп узабай вазирдин айткандарын жасайт да, аны христиандар көп жашаган жерге сүргүнгө айдайт. Вазир барган жеринде дароо өз ишин баштайт. Жүздөгөн миңдеген христиандар акырындык менен анын жанына топтоло баштайт. Эй инсандар, бул заман Исанын дининин заманы. Бул диндин улуу сырларын менден эшиткиле дейт тигил. Бир заматта атак даңкы таш жарган, христиан улуясына айланган вазирдин жанына Исага катуу ишенген такыбалар да чогулат. Аны баары тең Исанын чын дилдүү орун басары деп эсептешчү. Ошентип вазир 6 жыл христиандардын арасында жүрүп, мен деген динчилдерди өзүнө арбайт. Ошол эле мезгилде вазир менен падышанын ортосунда жашыруун байланыш да болуп турат. Ошол доордо Иса коомунун 12 башчысы болот. Ар бир бутак өзүнүн башчысына баш ийчү. Мына, ошол башчылардын баары вазирге чын дилден ишенишет. Эч ким Исадан күмөн санабайт. Ал тургай, вазир өлгүлө десе, өлө турган даражага жетишет. Мына, ушул 12 башчы вазирдин амалдуу оюнун жыйынтыктай турчу эң маанилүү фактор болчу. Вазир ар бир башчы үчүн өзгөчөлөнгөн жыйнак даярдатат. Ар бир китепте бир эле окуя боюнча ар башка маалыматтар, бири-бирине толугу менен дал келбеген түшүнүктөр камтылат. Бир китепте бир нерсе ак деп айтылса, экинчисинде ошол эле нерсе сөзсүз кара деп айтылчу. Бирөөсүндө адам нафсин жүгөндөп, ачка жүрүүчү тобуонун негизи жана Кудайга кайтуунун шарты деп эсептелсе, экинчисинде Кудай жолунда жүргөн киши үчүн нафсини жүгөндөөнүн эч кандай пайдасы жок деп айтылат. Үчүнчүсүндө ачка калуу, садага берүү ширк, Кудайга шерик кошуу деп эсептелсе, төртүнчүсүндө тескерисинче жакшы иш катары саналат. Кыскасы, вазир түзгөн китептердеги маалыматтар бири-бирине такыр дал келбейт. Мындай карама-каршы жазылган китептер вазирдин эң чоң таянычы болмок. Вазир көп өтпөй элге баян кылуусун токтотуп, жалгыздыкка бериле баштайт. 40 күн эч ким менен жолукпайт. Аны сүйгөн, баяндарынан куру жалак калган эл дубана болуп ыйлап, жалбарат, бирок эч майнап чыкпайт. Вазир аларды: "Рухум силер менен, бирок сыртка чыкканга мүмкүнчүлүк жок" деп алдайт. Алардын ыйлап жалынып жалбарганын карабайт. Бир канча убакыт өткөндөн кийин
башчыларды бирден жанына чакырып, ар бирине мындан кийин бул динде сен жүргүзөсүң, менин орун басарым сен болосуң. Бирок мен өлгөнгө чейин муну эч кимге айтпа деп ар бирине бирден китеп карматат да. Чыныгы христиан дини жана Исанын буйруктары мына ушул китепте жазылган. Мындан башка китептердеги маалыматтар туура эмес. Муну жакшы сакта. Мен өлгөндөн кийин эң күчтүү таянычың ушул болот дейт. Андан кийин эшигин жаап эч кимге ачпайт. 40 күн толгондон кийин өз жанын өзү кыят. Эл вазирдин дүйнө салганын угуп топтолот. Вазир өлгөн жер ызы чууга айланат. Туш тараптан келген кишилер бир канча күн басылбай ыйлайт. Уақыт өтүп, эл арасы бир аз тынчый түшкөндөн кийин айрым кишилер: "Эй мырзалар, бул улуу кишинин ордуна ким келип, анын вазыйпасын улантам десе, эл алдына чыксын. Биз ошону менен өзүбүздү жубаталы" дешет. Мына ошондо баягы башчылардын бирөөсү эл алдына чыгып, "Ал улуу киши мени өзүнүн өкүлү, орун басары кылып дайындады. Мына колумдагы китеп анын далили" дейт. Аңгыча дагы бирөө чыгып, "Жок, чыныгы орун басары менмин" дейт. Акырында 12 башчы өз алдынча орун басар болушканын айтышат. Эл арасында уудуу сөздөр көбөйөт. Вазир отургузган бузукулук көчөтү көгөрүп, такыба кишилер бири-бирине каршы чыгып, Азирети Иса пайгамбардын дининин өкүмдөрү бузулуп, 200 вазир мына ушундайча максатына жетет. Ыйман сабатсыздыгы караңгыда колуна шам кармабай алдыстаган кейипкердин абалын элестетет. Ал эми акыйкатка көз сүртүү болсо, надандыктын дал өзү. Бир нерсеге чын дилден берилүү жакшы, бирок ага да акылмандык менен байланган оң. Болбосо агы менен карасы, жаманы менен жакшысы аралашкан бул дүйнөдө христиан коому сыяктуу канчалаган коомдор теңирден тескери жолго кеткени тууралуу мисалдар тарыхта арбын. Түзүүчү: Өзөктөн чыккан өрт жаман, өздөн чыккан жат жаман, жети өлчөп бир кестеп бекеринен айтылбагандар. Акырындап өскөн көйгөй тез жайылат. Бул баян Мевлана Жалалидин Руминин Месневи тандалган экеялар жана учкул сөздөр китебинен алынды. Урматтуу мусулман бир туугандар, биздин Икро медиа каналыбызга катталыңыздар.